Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчү чабандес балбандар. Кайрадан чыгарылышты Ноокаттын Чештөө айылынан сиздерге Асамидиндин аттарын тартып көрсөтүүгө келдик. Бул чыгарылышта 19 табуролу келишкен жерде кашка. Бул жерде кашканын ушул айтымына караганда улагы таамай ишеничтүү. Улакка ат издегендер үчүн чыгарылышты көрсөңүздөр болот экен. Анан калган маалыматын сиздерге Асомидинден бир сурап билейин. Асомидин, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук иштериң жакшыбы? Жакшы, жакшы. Тынчсыңбы? Тынч, тынч. Машалла. Бул аттын атын, хайманатын Ок деп койсок болмок экен өзү, а? Ок деп кое берели болсо. Ок деп коелу, а, андай. Ок деп коелу. Какканда ата деген да жаныбар. Айтылар. Бир кое бергин дагы. Жылоон, а, мына караңыздар. Ок деген ат чыкты бул чыгарылышка. Сайдыл ака, жашынан баштасак 7 жашар. 7 жашар, а? 7 жашар. 19 табуро басылып турат. Ооба. 7 болду уже. 7 болдубу? Ооба. Мына, Бою достор. ушу 58, ака. 1.58. 60ка жетпей, таза 58 өлчөп алсын. Аттын улагы, үйүрү ишеничтүү, ака. А, үйүрү да ишеничтүү, а? Үйүргө койсо эм болот. Ат сал корсураак, ака. Ба, динекке киргенде ачыгы мындай бош адамга туттурбайт, ака. Сал корсураак, ака. Пейли бар. Эми бир алиги палбан аттын бир өнөрү болот дейт эле. Болот экен, сал корсураак, ака. Мындай өзү мындай ашыкча өнөрү жокпу, тээп тиштеп? Тээп тиштебейт го, сал корсураак. Барсаң корулап турат, ака. Дагы бир мындай каккын алдыга мындай. Мынакей. Сайдыл ака, Жалал Абадтан келген. Жалал Абадтан келген. Жалал Абадтан келген. Кайсы линия, кайсыдан келген, точно билбейм, ака. Биз ушул ноокаттан алдык. Бирок мүчөлөрү өзгөчө. Мүчөлөрү мына Формасы өзгөчө чындыгындачы. Кимде ким аркага иштетем, өзүн өзүн иштетем дегендер болсо келип, ака. Жайлоодо улак болобу, любой жерге салып көрүп, анан пулун берсин. Аттын улагы ишеничтүү. Ишеничтүүбү? Ишеничтүү. Ат айтып турат, келип болсо живой ун көрүп, минип көрсүн, мына тойлага келип, ака. Үстүнөн түшүп калат бошураак адамчы. Карасаңыз, Мына караңыздар. 5-5ке чапса эм болот, өтө буруп ат. 5-5ке дагы ишеничтүү. Ооба, азыр мына телефонго кандай чыгып атат билбейм го, Сайдыл ака. Жакшы карабайыр, жаш карабайыр алам дегендер келип көрүп алсын, ака. Жашы эм жаш, ака, эми Жаш 7 дагы жашар. Жаш. Күчүнө эми күчүнө эми толдат деген. Ооба, 10 жашарды, 7 жашар деш эмес, ака. Нарагын тартып коеюң, 19 табуро, ака. 19 табурону көрдүк. Моюн көчтөрү, каш кабактарын жакшы кылып тартып. Көкүрөк мүчөнү мынакей. Такалары жаңы, ака. Такалары жаңы. Аж жаңы. Силкип ташайт, Сайдыл ака. Пышыра отурбаса түшүп калат деген. Түшүп калсаңыз, Мынакей. камчы иштебейт жаныбарга. Бастыр ушундай. Үйүргө коюп, Сайдыл ака, быйыл. Кышында улакка чабам дегенде келе берсин, күйбөйт, ака. Ат ишеничтүүбү? Ат ишеничтүү. Үйүргө койсо эм зор кулундар түшөт, карасаңыз. Ден соолук, жеп ичинде айып жок, а? Ден соолугу, ака, сал мага арыгыраак келди эле десеңиз, 3-4 күн болду, ат оңолуп кетти, ака. Катык жейт. Жеши жакшы бекен? Жеши жакшы экен, ол сыртында эм көрүнүп турат го. Үйүргө да ишеничтүү. Үйүрү да ишеничтүү, ака. Улак болсо келип чабып көрүп. Ана. 5-5ке чапса эм болот, ака. Аттын аты келиптир. Ама бир камчы урбады ушу аткачы. Камчы урсаң бул Камчы урбады ушу атка. жам сал Эми туруп калды. камчы ура турган мезгили дагы келет өзү негизи, эми галанын ортосунда балким уруп калышы мүмкүн. Ооба, Сайдыл ака, келип. Бирок ага чейинки мынау чыгарылышта бир камчы урулбады. Регулировкалары эм сонун да. Орду ордунда, ака. Жакшы, жакшы. Ок деген ат чыкты, достор. Бастыра бер. Баасын айтайын, Асамидин. Баасы, ака, жакын 3200. 3200 доллар. Ооба, кеми бар. Кеми бар, а? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, соодалашабыз, баалашабыз, айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот иншалла. Карабайыр да. Ана. Ана, достор. Эч беледен тайманбайт, ака. Соодалашып Артынан не көрүңүздөр. чыгат? Вообще коркуу сезим жок.